Анда мен айтыш баштайын, аңап карып корком эмнеден? Ак таңдай улуу барпынын аганы менен төксөм деп аңап ниет коюп келди элем. Анткени барпың акынды аябай сүйөт эл деген, акынды сүйгөн кыргыздын аң аябай сүйөм мен деген. Алакан чаап, кол чаап, аянбастан мол чаап, ал темирдин балдарына акпай жүрсө. Эми ал Таласты жер деген, айтышса намыс бербеген, келинине нарындына калкым кеп салсам экен эмнеден? Ак маңдай жибек сулуу кыз, бүгүн айтышка чыктың мен менен. Оймок ооз, кара көз, обонуң жанды термеген, жамалыңдын актыгыңа жан дүйнөмдү кемдеген. Алтындай болгон жибек кыз, ырдашкым келет сен менен, сырдашкым келет сен менен, бакчасын улуу өнөрдүн бир баскым келет сен менен. Дарт баскан муңдуу жүрөктүн дарыгери сен белең дегендей сонун сөздөрдүн жибекке тек айтпас болдум мен деген. Жакшылык кылдың, кут кылдың, жаш келинге туш кылдың, жараткан Алла кудурет ой, эми жаңылта көрбөгөн эле. Эми жибек, секин секин басканың седана мончок аппагым, сен ырдасаң көрк кошула серпилип турат каштарың, майың майың басканың мажүрүмдөй чачтарың. Агайын элдин ичинде ай аман болчу, ай аппагым. Белестен өскөн үр кызым, бейиштен келген гүл кызым, бейадеп ичкен алыссың, аны белгилеп айтсын мундузуң. Жакадан өскөн үгүл кызым, жаннаттан келген гүл кызым, жаман иштен алыссың, аны жакшылап айтсын мундузуң. Келме каш жибек асылжан, кетпесин оомак башыңдан, кызысың кымбат элимдин, ак кызгалдак гүлдөй ачылган. Кыргыз элден аман жүр, кыздардан чыккан акынжан. Эмең алтындай болгон жибекжан, буруп буруп сайрасаң, ал булбулдай үнүң ачылган. Бук болгон көңүлүм сакаят, сендей булбулдун уксам жакындан. Кеңеш болор деп сөзүмө, келин болор деп өзүмө, кыялдын көлүн сүзчү элем, кыдыгың байкап жашыңдан. Кабарың айтпай бирөөгө, капыстан тийип күйөөгө, ардагым жибек кылдың доңаң агаларыңдын башынан. Буйрубаса кантейин, жибек буга да көнөт асылжан. Эми секетиң эле кетейин, жибек, серпип бир койгон кашыңдан. Жакшылыгың ашырган, жаманыңды жашырган, таянар күйөөң Камчыбек сени татыктуу сүйүп карасына, тал түшүрбөй чачыңдан. Кыргыз элден аман жүр, ошо кыздардан чыккан акынжан. Пейилиң ачык ак маңдай, терисиң жибек аккандай, жамалыңдын актыгыңа жаңы эле жааган ак кардай. Кыргыз элден аман жүр, кыздардан чыккан ак маңдай. Келме каш жибек тапкандай, келин деген аккандай. Эй, күйөө кишиң табылдыңа, күйөөгө тийген чаккандай, бүрүдөп өскөн шаккандай, бүлөө деген баккандай. Секелек бойдок кезиңде селеңдеп боп-бош жүрчү элең, сен жасап аткан ашкандай. Каалагандай салкандай, кабаккандай кашкандай, кайын журтка жибекжан көргөзүп койгон жоксуң, көп кыялыңды чакчаңдай. Жаңы жашооң башталды, жаңы барак ачкандай. Элиңе айтпа каяша, энеңе айтпа тамаша, анткени тийишкенди кыйраткан, тилиң бар жылан чаккандай. Кайненеңе урмат кыл, кайнатаңа кызмат кыл, кайдыгер жатып албастан общагада жаткандай. Эй, карындашым, чырагым, багыңды берсин кудайым, таш түшкөн жериң оор болсун, кайнене айткандай. Эй, секетим, эй, секетин жибек аппагым, азыр секелек чагың, жаш чагың, келбей келип кыз кезиң, келиндик жашоо баштадың. Эми акылыңа түйүп ал агаңдын ошол айтканын, кайненеңди какпагын, кайнатаңды мактагын, алсын тууган сиңдиңе ачуу сөздөн айтпагын, калганды катуу жакпагын, кайнеңди башка чаппагын, айылчылап ар күнүң ар кайда тентип баспагын, кемпирлерден баталып сен келин. Теңдик наркты сактагын, чоң энеңди сыйлагын, кайненеңди тыңдагын, жеген жерде калтырбай, жеп ичкениңди жыйнагын, өлгөндүн ичин мурдагын, өзгөчө жибек жыргагын, өз энеңе айтпагын кайненеңдин сырларын. Эми бүркөбөсөң каш кабак, бүлөң узак сакталат, Жибекжан, бүтүн болсун ыйманың. Экөөбүз кылып чечимди, эски жыларга бекинди. Эскеребиз жыл сайын Элмирбек кайра несилди. Эсеки улуу эл Кыргызстан Элмирсиз 5 жыл кечирди. Ой, элге сунуп керекти, эстелген жакшы эмеспи? Жастансаң дагы кара жер, жамынсаң дагы кепинди. Аллага шүгүр буга да, акындар берсин убада, жетиктен калган шакирттер, элим, жер каратпайт бетиңди, о, жер каратпайт бетиңди. Жалгыз тостой жыл башын, жалкы болбой бир башым. Кыргызга менден жаңылык, элим, кызыңар тапты сырдашым. Бүгүн келгендер барбы нарындан, бүгүн келиниңер ырдасын. Анан туура эмес ойлоп ар бириң, турмушка чыккандан кийин айтыштан көрө албай калабызбы деп, элим, көңүлүңөр сынбасын. Нарк билет, өнөр түшүнөт, нарындан тапкан кымбатын. Өмүрдө куруп салтанат, өнөрдүн жолун аркалап, кара баш жерге киргиче, кайындын кылам кызматын, о, кайындын кылам. Ыргалтып комуз толгогон, Ысмайыл жолун жолдогон. Билгеним ушул, сенчелик билерман киши болбогон. Сага окшоп акылын айтат, өзгөгө көзүнүн алдына карап койбогон. Анан тийишип жаман кеп айтат, тилиң жылан деп айтат. Андай деп айтпа, жан ага, тилиң айтышка гана колдонгон. Башыңа акыл толгондой, бак кушуң башка конгондой. Турмуштук акыл айтасың, тим эле турмушту көрүп койгондой. Мен күйөөмдүн кандайлыгын билделем, кадырын сезип тийделем, каш кабагына караймын, каяшаң айтып ойлонбой. Ал көзүмө карап кеп айтса, көмүрдү аппак деп айтса, баардыгы туура байым деп баш ийген коем ойлонбой. Айтасың сөздүн асылын, бирок арбыбай жүрөт басыгын. Аялдыкка кыз жок деп аябай азы акылың. Ой, айланчыктай бербестен мага айтсаң боло ачыгын. Эгерде макул десең, сен мен элеме айтпай жашыруун. Чырайлуу кайын сиңдим көп, бир. Бирөөсүн чыгарып берем акыры. Эй, жибек, жалкы болбой бир башың, жакшы тостуң жыл башын, жаркынын жибек көрө бере жакшылыктын кыйласын. Жаш көчөттөй бүлөң бар, жактырып тийген күйөөң бар, Жараткан жалгап турмушуңа жайрабасын, сынбасын, көксөп жеткен багыңдын көрө албас шагын кыйбасын, салбурун кылып жашооңдуңа салбасын шайтан чыргасын. Ак батаң айтууң өзүңө, эй, агалык наркы урматым, эми келме каш жибек кымбатым, кебимди менин тыңдасын, алдагы жылан тилимди айтышта эле колдономун деп айттың го сөздүн туурасын. Калтаңырдап келесиң, канекейдей элесиң, айтышкандай жибек жана атаандашыңды жеңесиң. Жылдырып соккон уу тилди, жыланга окшош бул тилди айтышта эле колдонуп туура кыласың сен өзүң, болбосо камчыбекке колдонсоң кай газабын чегесиң. Майышпай, коркпой так айтып, мага айткан жооптуң ак айтып, камчыбек менен айтышсаң, жибек, тилиңи жылам дебесин. Эй, жибек, өзүң жибек айткандай, өзүң ырдап жаткандай, көңүлүң сүйгөн камчыбек, көмүрдүн өңү ак десе, ак дей бергин жибек жан, көк эшектин ат десең, ат дей бергин жибек жан, көк жаңгакты таш десе, таш дей бергин жибек жан, ырасы күйөөң мыкты деп мактай бергин жибек жан, сенин күйөөң камчыбек мышыкты карап ит десе, ит дей бергин жибек жан, чабакты карап кит десең, кит дей бергин жибек жан, байланып көзүң күйөөңдүн тиктей бергин жибек жан, сенин күйөөң камчыбек кумду кармап кар десе, кар дей бергин жибек жан, калемпирди бал десең, бал дей бергин жибек жан. Эки нарын суусунда крокодилдер бар десең, бар дей бергин. Эй, халкым, акындын сөзүн терме дейт, Алланын сөзүн келме дейт, акыл айтып мундузгаңа акынын жибек термелейт, жалчанагаң эртең үйлөнгүн, жалгыз жүрө бербе дейт, теңиңди таап мен жактан телегейиңди теңде дейт. Кайрылып өткүн үй жака, кайын сиңдим бар менде дейт, кыздарынан апамдына кызыл гүлсүз келбе дейт, амалын таап бүлөмүн, кайын сиңдимдин бүлөмүн, аял кырып беремин, агатай сендей эрге дейт. Кудай ай, токтот андайдың, жибек, кудагы уксаң эмне дейт. Эй, акылым акыл эстен ажырап, талып кадаң элекмин, алтымыштын кырынаңа барып кадаң элекмин, кара чачтың ак басып, карып кадаң ал элекмин, катын таап бергин деп алып кадаң элекмин, кыздын өзүм табамын, кыяды жаксаң аламын, кыргыздын кыздардын кылык жоругуна жакшы билген баламын. Эмең ардактуу жибек, мен айтсам, кыргыздын кызын эм айтсам, кыргыздын сулуу кыздары бири тоонун гүлүндөй, бири бейиш үрүндөй, бири сайган саймадай, бири аппак айнадай, бири болсо кундуздай, бири болсо жылдыздай, бирөөгө бири ак, бири аккан булактай, бири жанган чырактай. Кыргыздын кызын мен айтсам, айдагың ага тең эмес, ай жүрөктөн кем эмес, күндагың ага тең эмес, күн жүрөктөн кем эмес, кагылес бою кайыңдай, карегинеди көзүнүн караңгы түндүн шамындай, кызыктуу жанаңа дептүү жибек, кыргыздын кызы момундай. Эми жаркынын жибек, кабыл ал, жакшылары жамандары дагы бар, жамандары болдугуңа жаңы журтка таанымал, кудай урган балдарды ээрчип жүргөн кыздар бар, кулуптан кулуп кыдырып тентип жүргөн кыздар бар, жигиттердин колдорун тутуп жүргөн кыздар бар, жинди суудан жиниги бар тутуп жүргөн кыздар бар, талтаңдап басып шарапка учуп жүргөн кыздар бар, өз тандырын талкалап бузуп жүргөн кыздар бар. Эй, күнү тентип, түнү тентип, күндүзү уктап жаткан кыздар бар, түргүн түстүү зыяндыңа жыттап жаткан кыздар бар, түтүн. Бүгүндө өпкөсүн ыштап жаткан кыздар бар. Мен жакшы кыз көрсөм кубанам, жаман кыз көрсөм муңаям. Эстүүсүн көрсөм сүйүнүп ал, эстүүсүн көрсөм уялам. Кыздарды сыйлап бактайлы, кыздарды аруу сактайлы. Таза болсоң, айымдара тазарат экен бул аалам. Андыктан келечек муун жаштарды жакшы тарбиялайлың. Мен жамы журттан суранам: балаңа үлгү болгур кыз, кызыңа күзгү болгур кыз. Анткени учканда сонуң алат дейт, эмнени көрсөң уялат. Кемшилик ырдап төгөсүң, тересиң сөздүн көлөсүң. Эрикпен айткан сөзүмө турмушка тепкиден кийин көнөсүң. Анан ээрчип жүргөн кыздар дейт, тентип жүргөн кыздар дейт. Алар тентисе тентип жүргөндүр, өзүң тентиген үчүн көнөсүң. Жигериң сермеп булутту, жиберген айттың сунушту. Кыйратып койгон ишиң жок, кыз сындаганың дурусму? Ал ырас түтүнүн ооздон булатып, түндөсү жерден булутту. Жулунуп жүргөн кыздар көп, азыр жумушу жок туруктуу. Асылды катамызгың аял зат комо уютку. Ой, силерге эмне теңелер, сиңдилер жана эжелер? Бийикке көтөр баркыңды, биз сактайбыз улутту, биз. Ойлонуп турмуш өзүмүн ойлордун айттың бүтүнүн. Ага көргөндө кээ бир жорукту мен да көңүлүм музда түшүдүм. Түшүнсөк кыйын маселе, дүйнөдө баардык ата эне көз жарып көргөн баламды көрсөм деп тилейт өзүнүн. Бирок бул күндө кызгалдак гүлдөй жаш кыздар, кырытма чач, кыйма каш кыздар чечимди жарым жылагач, чечимдин кылбай төсөгүн. Алардын жоругу кантип жарысын, жоготуп намысын, канча кыз жүрөт арада качырып көргүн жүзүнүн. Кызыгып деген тыпырга кыздар, кыйратма жашоо мүчүрүн. Бул элдин кутун учурбай, булганбай жана бузулбай, бул жашоодон ар бир кыз бир үйдүн улантса дейтин түтүнүн, улантса дейтин. Акырындыгын жетилдиң, анан айтпайын сага кесирди. Таап кеттиң капыс теңиң деп, тандырмаң акыл эсиңди. Элим болбогун менден түмөндү, болгонум чындык түгөйдү. Учуру келсе ушекен узаттым бойдок кезимди. Назар салсам ааламга, нарындай жер жок шекилди. Ашыксыз айтып не керек, ар бир жер ырас керемет. Бирок мен үчүн нарын куттуу жер мекеден ыйык сезилди. Турмушту карап көз келсең, кунарбайт көзүң көп билсең. Кайыптан берген аманат кадырын баалап сөз билсең. Көрөң көзү жугушар көсөмдөр. Менен көп жүрсөм, мен эченин төксөм жакшырдым. Баары бир эл бирдек боло албастырмын, бирок эч качан арман жок болмок кыргызга. Эл бирдей балаң өстүрсөм.